Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар, такси жамааты, урматтуу туугандар. Бул жерде машина выкупка берилет. Жаңы машина жакында чыкты. Лицензия боюнча дагы бүгүн даяр болот. Машина боюнча азыр көргөзүп кетебиз. Анан төлөмдөр боюнча бул жакта ээси өзү дагы айтып кетет силерге. Азыр биринчиден машинанын бирсира көргөзүп кетейин да, анан ээси төлөмдөрүн айына канчадан полный условиясын айтып кетебиз. Машина жылы 2022, машинанын сырткы келбетин көргөзүп кетебиз. Мына Chery 4 Pro при максимальный ошол московский обклейкада полный, өзүнүн цвети ак цветте. Бул жерде московский таксиге даярдак цвет жабыштырылган. Машина жаңы, эч жерде сарапыны жок, ДТП жок. Единственное, ошо пленкалар жакшы кармабайт, эми өзүңөр жаңылатып алсаңар болот. Пластикке өзү пленка кармабайт билесиздер. Анан баллондун размери жаңы 2022 экен баллондор дагы. Размери 215, 60, 17 кен. Титан дискада. Ички жагын көргөзүп кетебиз. Мына жагынан өтөйүк, анан мен арт жагын көргөзөбүз азыр. Арт жагында мына салондун арт багажы чоң. Бул жакта домкраттар бар, өзүнүн штатный табуреткасы, знак аварийный и аптека, огнетушитель алып коесуздар. Таксиге керек абдан. Ички жагын көргөзүп кетебиз. Арт жагы өзүнүн чехолду, кожа. Өзүнүн чехолдору кожа. И бул жерде подогрев сиденья бар, пассажирный. USB бул жерде неме жок, заряд жок экен, а? Бул жерге USB зарядчик койдурса болот экен да. Жакта зарядка бар, астында бар. Только алдыда бар экен USB зарядчик. Бесключевой доступ, а? Бар. Бесключевой доступ бар экен туугандар. Бесключевой доступ. Бул жерде айнек көтөргүчтөр электронный, и бул водительский электронный, пассажиры обычный. Бул жакта 92 климат-контроль, приборы электрический полный көргөзүп турат. Бул жакта автомат коробка 1.5 турбо, ручник электронный, автохолд. Бул жерде регулировка полный тач. Тачик электронный. Старт бар бул жерде көрүп турасыздар. Анан бул жагында баягы өйдө ылдый болгондо мону басып будайым бар экен да. Өчүрүп жаңызы. Подъемник. Мынакей берде USB-лер. Бул жакта экен. Напрямую бияка кетет, видео бияка койсо, бияка видео койсо болот да. Видео, болду. Зарядка. На подок немеси чоң экен. Негизи чоң. Вообще чоң экен бул караса. Бул жерде USB да бар, обычный немеси да бар. Анан төлөмдөрү болсо айтып кетсе. Төлөм боюнча эки вариант бар да мендечи. Бир вариант өзүм айтам дегендерге 3 жылга 70 миң ай сайын. Экинчи вариант менден алып бирөөгө аренда берем дегендерге азыр аренда 2,5 миң күн сайын 75 миң ай сайын. Мен 4 жылга 58 миңге берем да. Ушундо еще в арендаторго акча дагы 17 миң ай сайын өзү заработок болот да. Кеңири калып калат экен да ушунда. Первоначалка 200 миң болот. 100 миңди сразу бериш керек. 100 миңди 2-3 айга бөлүп берем. Вообще сонун вариант туугандар. 100 миң берип туруп, мо Chery 4 Pro'ну алып койсоңор болот. И арендага да берсеңер болот, өзүңөр үчүн да калсаңар болот. Катат эткени 3 жыл убакыт өтүп кетет. Таксиде иштеген. Ошондой эле анан бөлөк машиналар дагы вариант бар экен. Будан бөлөк заказ да калса болот. Только автосалон, дилерский салондон. Только ендесме, моундай машиналар дагы алып чыгып бересиңерби? BMW
Mercedes. Эгер турга баягында күзүнө чыккан Mercedes ошо. Бул жакта мен да аз көрүп калдым да интернеттен, ошо Мерс алып чыккан эле, ошол өткөзүп берген выкуп. Туугандар менен көп сурайт да мененчи, могу BMW-ны кайерден алдың? Чын, действительно менин BMW-ны калган вариант барбы? Эгер сага кайрылса алып чыгып бересиң да, туура. Туугандар көрдүңүздөр, ошол таксопаркы бар, өзү заказ кылып машиналарды кайрылсаңар болот. Ушудан дагы Чейре 4 Pro'dan 2 машина бар азыр. 5 машина чыккан экен. 2 машина калыптыр. Калгандары уже машина уже өтүп кеттир. Договор кандай кылып бересиздер? Кагаз түрүндө, видео түрүндө? Договор каланчы. Но мен официальный кылам. Компания бар, компания печати бүт бары менен түзөбүз договор. Печать коюп, кол коюп, силерге бир копия болот, менде бир копия калат. Каласаңар барып нотариально заверение кылсаңар болот. Мен тарапынан проблема жок да. Болду. Официальный болгон өзү өтө жакшы. Парк менен водительдин ортосунда бир какой-то кагаз болуш керек да, чтобы өзүнө ишеничтүү болуш үчүнчү. Ошол жакшы вариант. Дагы бир айтсам болот. Көрки водитель айтып аткан магачы мындай жалоба болупчу. Алат, анан кийин Кыргызстан кетип калат, же Чорный список кирип калат. Машинаны бирөөгө перевыкуп кыла албайт, ташырып коюп атат да. Мен андай, мен условием Чорный список кирип калсаңар же гетер болуп калсаңар, машинаны бирөөгө можете пересдать. Соответственно, ал өзүңөр менен слушайсыңар, каалаганча сумманы и кайталып келет да. Ошондо бирөөгө өткөзүп берген болот. Силер өткөзгөндө ошондо переплата болобу, болбой ошо? Мага кереги жок. Главный сөзүлгөн, ушуну договор менен главный акчасын төксө, өзүнүн ишин аткарса, таксопаркта эле иштесе болду. Машина переплата ошондо жок вариант. Ошол жакшы экен анда. Болсо мага сайтка чыкса болот. Телефон бүт поручение берем. Адрес жөнөтүп коем, келип машинаны көрсө болот. Парк боюнча эми айтып коер. Мен өз башка силерге. Парктын аталышы Бүркүт. Почулес бекер алат. Ай сайын 30 барак бекер берип турам да. Паркта иштесе болот. Өзүмдүки мен машина иштегендерге процент 3% болот комиссия. Себептен подчаш бул башка киши, өз кишибиз, машина алган киши башка киши да. Ошондой условия. Анан номерлерди калтырып кетем, туугандар, ошол номерге кайрылып машина боюнча сурасаңар болот. Полный маалымат ушул Сагын деген бала менен байланышып машинаны көрсөңөр болот. Адресин өзү айтат. Машина боюнча вообще жаңы пробеги бул жерде 380 экен. Буну офистен чыгарып, обклейка и Подольскийге оформление. Москвадан оформление кымбатыраак, кыш үчүн чек карабыз. Туугандар, машина боюнча кайрыла берсеңер болот.